Хомзду мен 5-нчи классымда окуйм да. 5 жыл музыкальный школда окудум. Аксуу Сокол областындагы Аксуу районуна караштуу Аксуу теплоключинкасында музыкальный мектепти өткөн. Свидетельство алганбыз. Мага көптөн бери колума калмай эле келем. Бүгүн силерге интервью берем деп колума калмай отурам. Овондорду кылдатып ырдап ушинтип анан өткөн күндөрдү эстейбиз да. Бала кезимден сахнага чыкканды жакшы көрчүмүн да. Анткени себеби ал эми үчүн сахнага чыгыш керек болгон, анткени себеби баягы музыкальный школдо окуп калып, 7-нчи классыбызда эле келип кыргыз телевидениясына тартылып, ошол убакта биздин Боз Салкын деген жакшы Аксуу районунда ансамбль бар эле. Ошол ансамбль менен фестивалдарга чыгып, анан баягы концерттерге чыгып, ушу бала кезибизден жүрүп калып, анан кийин келип кыргыз университетине, тарых факультетине тапшырып, 1-нчи жылы өтө албай калдым. Кийинки жылы анан кайсыл университет 1-нчи баштаса, ошондон баштап тапшыра берем деп аракет кылып, анан эң биринчи ошол убакта институт искусства 7-июлда 1-нчи экзамен берилчү экен да, берилчү да. Ал убакта бир документ менен бир эле окууга тапшырчу. Анан ушундан деле баштай берейин, талантым деле бар эмеспи деп анан тапшырсам өткөттүм да. Анан кайра чыгып башка окууга тапшырбай эле анан ошол институтта калып калып окудум да. Андан кийин эле 90-нчу жылдар абдан оор жылдар болгон. Ал убакта жумуш жок болуп калды, зарплата жок эле. Ошол менен кайра юридическийге тапшырып, ал жактан окуп өттүм. Андан кийин дип академияны бүттүм. Ошентип окуп эле жүрдүк да. Окуп дагы анан иштеп да жүрдүк. Эми бала чагымда мен үйдүн улуусу болгон үчүн абдан мындай азыр ойлосом жоопкерчиликтүү өтүптүр да. Ушу менин оюм эле ушу атам менен энем экөөнө жардам берсем экен деп анан индеримди карап, карындаштарымды карап, биз 7 үй турганбыз. Бирөө каза болуп калган, анан 6 азыр. Анан ошо 7 бир туугандын улуусу болуз. Бирөө эле чоң жоопкерчилик да. Эки колум аркага байлаганда кербесим, эки көзүм түрмөгө жайлаганда кербесим, элдин өлү башымды айдаганда кербесим, ай десем кыргыз элимде сайраганда кербесим, сайраганда кербесим. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат. Анан көрсө жигит мындай бала тарбиялаганда, бала бакыйланга ошондой тарбия бериш керек экен. Баардык жагынан тарбия көрсөтсөң, комуз үйрөнгөн, ырдаган жагынан, спорт жагынан, окуу жагынан, саясат жагынан болобу, кайсы жагынан болбосун, баардык жагынан балада чоңойгон адамда түшүнүк болуш керек экен да. Анан мен эч качан өкүнбөйм, мисалы үчүн спорт менен да заниматься мен. Эми бул сөзсүз түрдө, анткени себеби атабыз менен апабыз бизди ушундай баарыбызды ушундай жоопкерчиликти моюнга алып, ушу айткан сөзүңө, атам ушундай киши эле, айткан сөзүңө турбасаң, бала болсоң дагы, чоң болсоң дагы сени катуу жазалачу эле да. Сөз менен дагы анан ушинтип ошол атабыздын тарбиясы болуш керек. Анан бетке айткан киши эле да. Ошо биз дагы ошону тартып бетке чыгып айтып, апабыз болсо дайыма ушу бизге мектептеги окуубузду, ушул комузга барып аткан музыкальный школго жиберип, ушул нерселердин баарын ошо ата энебиз берди деп ойлотом да, айта алам да. Эл менен жүргөндү дагы, эл өзүңдүн өлкөңдү сүйгөндү дагы, баардык нерсенин баарын ушул ата энебиз.